Мен аялым менен ажырашып жатам. Балдарымды алып кете турган болду. Балдарыма алимент төлөп, үйдү өзүмө калтырсам болобу? Себеби үйдү менин акчама алганбыз. Чынын айтсам, аялым акча деле кошкон эмес. Балдарыңызды каралашуу бул сиздин милдетиңиз. Кыргыз Республикасынын үй-бүлө кодексинде жубайлар бири-бирин материалдык жактан колдоо көрсөтүүгө милдеттүү деп көрсөтүлгөн. Турак жай боюнча эгерде сиздер никеден катталып, чогуу жашап, чогуу чарба жүргүзүп жүргөн убакытта бул турак жайды курган болсоңуздар, бул турак жай жалпы мүлк деп табылат. Эгер бул турак жай демек сиздин же жубайыңыздын арызы боюнча экиге бөлүнүшү мүмкүн. Менин жолдошум жашабайм деп үйүбүздөн чыгып кеткен. Ортодо бир кыз, бир уулум бар. Азыркы убакта мен балдарым менен жашайм. Жашап жаткан үйүбүз жолдошумдун наамында. Үйдү бөлсөк эки бала менен мага көбүрөөк пайызы тиеби же толук алсак болобу? Жогоруда айткандай, чогуу жашап, чогуу чарба жүргүзүп жаткан учурда тапкан кыймылдуу, кыймылсыз мүлктөрдүн баарысы бул жалпы мүлк деп таанылат. Демек бул жалпы мүлк экиге гана бөлүнөт. Бул жерде сиз мындай балдарга үлүш ала албайсыз. Ал эми балдар үчүн сиз атасынан, демек жолдошуңуздан алимент талап кылууга укугуңуз бар. Кошунам менин үйүмдүн аркасына мончо, ашкана салып алган. Анын түтүнү үйүмө келет. Мончодон чыккан кир сууга чукур казбаган. Ал суу үйүмдүн артына жайылат. Кимге кайрылып бул маселени чечсем болот? Сизге зыяны тийип жаткан болсо, сиз өзүңүз жашаган жердеги, демек айыл өкмөткө кайрылыңыз. Ал жерден атайын комиссия түзүп, же болбосо кошуналарыңыздын, калыс күбөлөрдүн катышуусунда акты түзүп, ал жерди сүрөткө тартып, эгерде зыянга учураган болсоңуз, ал зыяндын суммасын чыгарып, андан соң сиз жашаган жердеги райондук сотко арыз менен кайрылсаңыз болот. Сиздин арызыңыздын негизинде сот келип жеринен таанышы мүмкүн. Андан соң мындай чын эле сизге зыяны келип жаткандыгын сот тапса, ошондой деп эсептесе, демек кошунаңызды өзүнүн эсебинен мончосун бузуп башка жака куруусун милдеттендирет. Ал эми чыгымга учураган болсоңуз, чыгымдарды сот тартибинде өндүрүп алсаңыз болот. Эгерде сиздерде да түрдүү тармактын өкүлдөрүнө сурооңуздар болсо, 0773-28-18-20, 0551-08-81-98 номерлерине SMS аркылуу жөнөтсөңүздөр болот.